Өлкө аймагындагы урунттуу окуялар жана көрүнүштөр демейдегидей эле Нарын жаңылыктары маалымат программасында алдыдагы жарым сааттар туурасында кабарчыларыбыздын сюжеттери жана репортаждары. Саламатсыздарбы, бүгүнкү чыгарылышта. Таза сууга муктаждык чечилет. Нарын районунун Төш Кулак айылына таза суу киргизүү иштери дээрлик аяктап калды. Жубанын ичинде Кудай буйруса элге суу берген аракет кылабыз. Малы амандын жан аман. Облус аймагында малдын бруцеллез, шарп ооруларына карата аныктоо эмдөө иштери жасалууда. Ушул ооруларга каршы вакцина сайылып атат азыркы учурда. Кан алынып бруцеллезге текшерүү максатында. Нарын теле радио компаниясына 30 жыл ардагер кесиптештерден кабар алдык. Баардык массалык маалымат каражаттарына караганда Нарын телевидениясынын бул көрүүчүлөр көп болот да. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Лондон шаарына болгон жумуш сапарынын алкагында Улуу Британиянын расмий өкүлдөрү жана компаниялар менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Алгач министрлер кабинетинин төрагасы бүткүл дүйнөдөгү инвесторлорду жана тоокен компанияларынын өкүлдөрүн бир аянтчага чогулткан Европадагы эң ири конференциясына катышып сөз сүйлөп, бир катар инвесторлор менен жеке баарлашты. Өз сөзүндө Акылбек Жапаров Кыргызстандын министрлер кабинети тоокен тармагындагы инвесторлорго тараптуу жардам көрсөтүүгө жана алардын иш аракеттери үчүн бардыгын кайлуу коопсуз шарттарды түзүүгө даяр экендигин белгиледи. Андан соң Улуу Британиянын инвестиция боюнча мамлекеттик министрин Нусрат Гани менен жолугушуусу болду. Анда тараптар Кыргызстан менен Улуу Британиянын ортосундагы соода экономикалык эмгек миграциясы сыяктуу эки тараптуу мамилелерди тереңдетүүгө жана өнүктүрүүгө, аларды өз ара кызыкчылык туудурган бардык чөйрөлөрдү бекемдөөгө кызыктар экенин билдиришти. Мындан тышкары министрлер кабинетинин башчысы Лондон шаарынын ишкерлер коомчулугу менен жолукту. Анда ишкерлер Кыргызстандын аймагында ишкерлик кылууга даяр экендиктерин билдирип, кызыккан суроолоруна жооп ала алышты. Ал эми Акылбек Жапаров ишкерлерди 2024 жылы Кыргызстанда боло турган инвестициялык форумга катышууга чакырды. Андан соң министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Улуу Британиянын геологиялык кызматына барып, бул тармактын жетекчилери менен сүйлөшүү жүргүздү. Жолугушуунун жыйынтыгында Кыргызстандын геологиялык кызматы менен Улуу Британиянын геологиялык кызматынын ортосунда кызматташуу боюнча документке кол коюлду. Бул багытта Акылбек Жапаров бул документ эки өлкөнүн ведомстволор аралык кызматташуусун активдештирүүгө түрткү берерин билдирди. Нарын облусунун аймагындагы таза суу жетпеген 43 айылга Азия өнүктүрүү банкынын каржылык колдоосу менен 2 этапта таза суу тартуу иштери жүргүзүлөдү. Анын биринчи этабы менен облустун 28 айылына таза суу тартуу иштери башталган. Алардын катарында Нарын районунун Төш Булак айылы да бар. Учурда айылга суу киргизүү иштери дээрлик аяктап калды. Жасалып жаткан иштер менен Эсенбек Сталбек уулу жеринен таанышып кайткан. Ар бир ишти жоопкерчилик менен жасап жаткан Салмоорбек Турдуманбетов Төш Булак айылын таза суу тартып жаткан жумушчулардын бири. Алар аткарып жаткан иштин дээрлик 99% бүтүп, айрым гана жабдууларды орнотуу иштери жүрүүдө. Бир жумада суу беребиз, Кудай буйруса. Азыр бул жерде ошо бактеристка деп коет, флоратор насос коюлуп атат. Ошо бул жерге микроб менен ток менен суу өткөнгө ошого сразу установка бүтөт 2-3 күндө. Бир жубанын ичинде Кудай буйруса элге сууга берген аракет кылабыз. 30'dan ашык түтүн эл жашаган мына ушул Төш Булак айылына таза суу тартуу иштерине 24,763,000 сом каражат жумшалып, ал сумма Азия өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланган. Жасалган ишке ири өлчөмдөгү каражат жумшалгандыктан таза суу түтүктөрү айылдагы ар бир үйдөн тарта мектеп, фаб, өңдүү имараттарга чейин киргизилген. Таза сууну көптөн бери аябай чыдамсыздык менен күтүп атабыз. Биз азыркы убакта биз өзүбүз ташып келип, бачогубуз бар мектепте. Ошого толтуруп куюп турабыз отурет менен. Элет элин ыңгайлуу жашоосу үчүн түзүп жаткан бул ишке айылдыктар чекеси жарыла кубанууда. Себеби тоо койнундагы чакан айыл түптөлгөнү мындай иштер жүргүзүлгөн эмес. Мындай шарттын жоктугунан айылдан көп үйлө көчүп кеткенге аргасыз болушкан. Эми суу тартылганы кайра кайтып жаткандар да бар экен. Тышка таштабай үйлөргө кийиргенбиз, эми үйдө буйруса жакшы. Чоң рахмат, иштеген балдарга да жакшы. Ушул бүлүктүрү менен иштеп атат. Баягы дем алыш алтысы, дем алыш күндөрү эле иштин эметпесе жумуш күнү калгандарына кала элек жумуш. Ушул аз оокаттары калды, ошого жетип турам. Бүгүн эртеңдерден келсе баштайт кайра.
Alemi taza su айылдын төмөн жагында жайгашкан булактан алынган. Анын айланасы тосулуп, баардык талаптарга шайкеш курулган. Суу кампага тогон суу болсо, атайын насостун жардамы менен элге таратылат экен. Исимбек Сталбек уулу, Нурсултан Болотбек уулу, жаңылыктар Нарын району. Өткөн жылкы курултайдын натыйжасында климаттык шарты кыйла катаал, Теңир тоо жергесиндеги бир катар олуттуу көйгөйлөрдү оң жагына чечүүгө мүмкүнчүлүктөр болду. Андыктан алдыдагы жыйында ушундай эле жагымдуу көрүнүштөрдүн өкүм сүрөрүнө ишеним абдан чоң. Бул жолу нарындыктар жергиликтүү бийликтердин чамасы чакталуу эмне маселелерди көтөрүүгө белсенишүүдө. Баяндамачыбыз Бөлөкбай Шеримбеков кызыгып көргөн. Нарын райондогу Жамбулак айылынын тургуну Чынар Климан Алиева былтыркы курултайда айылдаштарга алган көйгөйлөрдү жазуу түрүндө тиешелүү министрлигке жана ведомстволорго тапшырган. Анын мындай аракети текетпе жыл ичинде жергиликтер үчүн өтө зарыл. Жалпы узундугу 21 чакырым Кызыл Зоо достук каналы толугу менен тазаланды. Мунун натыйжасында буга чейин Сугат суусу өп чап жеткен аянттарда мурдагыдай тартыштар орун албайт. Суу болбосо жайыт жок экен, суу болбосо эгин түшүм жок экен, суу болбосо мал багуу айылдарында аябай өтө оор экен. Анан ошо чечилип райондук аким тарабынан областтык губернатордун жергиликтүү фонд аркылуу чечилип, анан биздин ошо курултайга барган сурообуз канааттандыраарлык болуп толугу менен чечилип 10 миллиондон ашык акча каражаты келип азыркы учурда иштеп уже аяктап калышты. Адатыбызча статистикалык маалыматтарга көз чаптырсак, Жамбулак айыл аймагында суу баскан 2,5 000 гектардан ашыгыраак аянт бар. Чынында буга чейин ушундай делингени менен анын үчтөн бири нымдуулуктан кур эле. Ал эми курултайда козголгон көйгөйлөрдөн кийин мунун баары өз жолуна коюлуп, алдыдагы жазда жергиликтүү дыйкандар бир кездегиде түйшүктөрдөн толугу менен арылышмакчы. Жада калса, Нарын облусундагы административдик аймактык реформадан кийин Жамбулак айыл аймагын тутмак киргизген достук айылдагылар да нымдуулуктан куру калышпайт. Жылда бир эле кулак суу барчы, суу ашып турчу. Азыр могу каналды кеңейтип каскандан кийин азыр 2 кулак суу менен Кудай буюрса дагы сууну кеңейтип жеткиребиз. Достук да сере кошулду да алар жетет. Достук айыл аймагы мурун жери жок болчу, эми алар дагы бизде арендадан жер алганга укугу бар. Аларга дагы толук эми жеткиребиз. Анткем менен өткөн жылкы курултайда кеп болгон суу жээктерин бекемдөөгө ири суммалар талап кылгандыктан анын чечилерине азыр көптүр убакыт керекте. Чынында кооптуу делинген бул жерге өзгөчө кырдаалдар кызматынын адистери келишип, иликтөө жумуштарын жүргүзүшкөн. Бирок алар кандай тыянактарга келишти, ал азырынча табышмак. Facebook баракчамада чыгарып айткам, ошол Садыр Жапаровго кайрылуу кылып реакция болгон. Ошондо келип Бишкектен келишип текшеришкен, ушундай камерага тартып фото кылып кетишкен. МЧСтен 3 жолу келишти. Депутатыбыз Бакасов дагы жогорку кеңеште маселе көтөрүп атат, бирок мындай майнап толук чыкпай атат да. Эгер эки күндүн биринде мына ушул жерден багуудагы мал зыянга учурап жаткандыгын көңүлгө түшсөк, жамбулактардын жогорудагыдай тынчтандыруулары жөндүүдөй. Жанатан сөз болуп жаткан суу жээгинде айрым участкалары мына моунтип суу жээгиндиктен могу өзүңүздөр көрүп тургандай туңгуюк чарга айланган. Бул эң ирде адам өмүрүнө өтө кооптуу. Демек мына ушул жердеги абалды жайгаштырууга өзгөчө кырдаалдар кызматы тез арада кийлигишпесе кырдаал мындан да кыйын болору бышык. Айрыкча суу күндөн күнгө, жылдан жылга айылга жакындоодо. Жалпы айылдаштардын көңүлүнө тынчтык бербеген дал ушул таалуу маселени алдыдагы элдик курултайда да экинчи ирет удаасы менен делегаттыкка шайланган Чынаркүл Иманалиева ортого салууга ниеттенүүдө. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Нарын району. Нарын шаардык кеңешинин 5-чи чакырылыштагы депутаттарынын кезексиз 28-чи сессиясы өткөрүлдү. Анын күн тартибинде 4 маселе каралды. Тагырагы финансы министрлиги тарабынан бөлүнгөн 7 000 000 сомду бөлүштүрүү, облустук Теңир тоо өнүктүрүү фондунун каржылоосуна Нарын шаарынан сунушталып жаткан долбоорлорго макулдук берүү боюнча каралды. Анда эл өкүлдөрү 1-маселе боюнча шаар жетекчилиги сунуштаган каражат бөлүштүрүү боюнча терс пикирлерин билдиришти. Себеби 7 000 000 сомдун басымдуу
бөлгүн калаанын мойнунда турган айрым карыздарды жабууга жумшалары айтылды. Тактап айтканда Европа өнүктүрүү банкы тарабынан берилген насыяны төгүү. Мындан улам эл өкүлдөрү насыяны шаар казынасынан эмес, тийиштүү мекеменин бюджетинен жабууну билдиришти. Ошондой эле күн тартибинде шаардык кеңештин туруктуу комиссияларынын курамын өзгөртүү жана Сейталы Жакыпов атындагы сейилбакка аты аталган инсандын мемориалдык тактасын илүүгө макулдук берүү болду. Электр энергиясын үнөмдөө учурдун талабы буга маани берип, өзү колу менен кошумча энергия булагын жасап алган жарандар дагы бар. Алардын бири Тоң райондук электр тармактар ишканасынын кызматкери, ал 3 жыл мурда биогаз жасап алып, азыр электр энергиясын дээрлик колдонбойт. Тыныбек энергетика тармагында эмгектенип келатканына 17 жылдын жүзү болду. Ал эсепчи кызматынан баштап участканын башчысы. Учурда көмөк чордондорундагы авариялык абалдын алдын алуу, башкача айтканда лаборант кызматын аркалайт. Жумушу күнүгө ушул иш бөлмөдөн башталат. 27-ге чейин көтөрөт да, бурчу. Ар бир трансформаторда май болот ичинде. Ошол май трансформаторду муздата тургандагы изоляциянын да ролу ойнойт. Ошон үчүн биз ар бир трансформатордагы майларды алып келип алып, ар бир трансформатордан анан изоляциясын өлчөйбүз. Бул I70 деген приборубуз бар. Ошол приборго салып, изоляциясы ылдый эле аппаратса аны алып келип, ошол трансформаторду майын алмаштырып, сушкага киргизип, анан кайра барып коебуз. Мына мынтип күйгүздүкпү? Күйгүзүп алып туруп эле. Мына жактан чай кайнайт. Казан асып эт пиширип, тамак жасай берет. Энергетик мындан 3 жыл мурда өз колу менен биогаз жасап чыгарууну өздөштүргөн. Бул биогаз уйдун кыгы, суунун аралашмасы менен атайын жабдыкта даярдалат. Тыныбек короодогу эки уйунун жампасы менен эле үйүн жылытып, тамак жасап, экологияга да пайда келтирет. Бул ыкма энергия гана бөлүп чыкпастан, калдыктары жер семирткич катары да пайдаланылат. Мындай жол менен ал электр энергиясын үнөмдөөгө көмөк көрсөтүп жатканын айтат. Тетиги кайсы айылында бирөөлөрдүкүн көрүп, анан ошондон угуп тигилерге ошол койгондорго чыгып атып, анан проект жазып, анан ошондон койдурдум. Көйгөйлү маселе азыр бизде электр энергия болот атпайбы? Бул электр энергия мен болгону ошол ушундай эле моундай двигательдерге анан жарыкчылык эле колдонбосом, чыны менен азыр электр энергияны жалаң ушу газ менен болуп калды бизгичи. Баарыбыз эле ушундай бир нерсеге өтсөк жакшы болмок. Анан колдон келишинче ушундай аракет кылып өтүп атабыз. Башка жерден баягы изденип, башка кошумча электр энергияга күч келтирбейли деген окут. Ал эми Тоң районунда калкты үзгүлтүксүз электр энергиясы менен камсыздоо багытында быйыл 42 дана көмөк чордондору оңдоп түзөөдөн өтүп, 7 чакырымдан ашык электр зымдары жаңыланды. Мындан тышкары 75 жыгач мамылар жаңы темир бетон мамыларга алмаштырылды. Биз ушул шайылдарында даярдануу иштерин алкагында 2023 жылдын башынан бери 61 чакырым электр зымдары, 42 дана трансформатор алмаштырылды, ремонттон өткөзүлдү. Мындан сырткары капиталдык курулуштар негизинде 4 айылга кошумча 6 дана трансформатор орнотулду. План көрсөтүүчү 13% берсе азыр 11.8% менен жаап атабыз. Кардарлардан акча каражатын чогултуу боюнча 103.6% акча каражат чогултулду. Бүгүнкү күндө ысык көл электр тармактары жалпы 128737 кардарды тейлейт. Быйылкы жыл менен ишкана тарабынан 21 дана көмөк чордондору орнотулуп, 1400 ашуун эскирген мамылар бетон мамыларга алмаштырылды. Ошондой эле 26 чакырымдан ашык аба чубалгылары жаңыланды. Бүгүн Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында бош орундардын жана кесиптердин жарманкеси өттү. Иш-чарага Кыргызстандын аргыл тармактарынан 70 ашуун алдыңкы компаниялар тартылган. Жүздөгөн жумуш бир үчүлөр жана иш издөөчүлөр бир аянтка чогулуп, түрдүү кесиптик тармактарды камтыган 6000 ашык бош орундар сунушталды. Бош орундардын жарманкесине өлкөнүн бардык облустарынан 70 ашык алдыңкы компаниялар катышты. Алардын арасында өлкөнүн тигүү фабрикаларынын бири учурда тигүүчүлөргө, таңгактоочуларга жана бухгалтерлерге иш берүүдө. Айлыгы 20000 сомдон 80000 сомго чейин. Биздин фабрика күнүнө 3 маал тамак менен камсыз кылат жана жумушка чейин жана кайра үйлөрүнө жеткирүү кызматтары бар. Бардык кызматкерлер эмгек мыйзамдарына ылайык расмий түрдө иштешет. Талапкерлерге коюлган негизги талап бул жумушка болгон жоопкерчилик. Учурда көптөгөн жарандар иш издөө менен алек. Андыктан катышуучулар бул жарманке бош орундар жөнүндө маалыматтар менен таанышууга өтө маанилүү жана пайдалуу болгонун белгилешти.
Много интересных компаний у нас. Азыр Бишкекте тамактануу жайлары көп эмеспи? Ошон үчүн дагы ашпозчуларга жумуш табуу жеңил, жана дагы суроо талап күч. Кесиптик лицейде билим алып жаткандар студент кезден эле иштеп, тажрыйба топтоп, каражат таап да жатышат. Жарманкеде 6000'ден ашык бош орундар тууралуу маалымат берилди. Иш-чаранын максаты жарандарды ишке орноштурууга көмөк көрсөтүү болуп саналат. Учурда расмий маалымат боюнча Кыргызстанда жумушсуздардын саны 170 миңден ашкан. Мен эмнени айткым келет? Бүгүнкү күндө ар бир жаран өзүнүн жөндөмүнө жараша ошол жумушту тандап алыш керек. Ошол өзүнүн алган билимине жараша жумушту тандап алыш керек. Анткени ал өзүнүн кийинки жашоо турмушундагы бир чоң фундаментти түзүп берет деп айткым келет. Иш берүүчүлөр дагы ошол адистерди тандап атканда кесипке иш билге адистерди тандап алса деген тилекти айтып кеттик. Аны менен катар 9-чу жана 11-чи класстын бүтүрүүчүлөрүнө келечектеги адистикти жана окуу жайды тандоого да көмөк көрсөтүлдү. Билим берүү мекемелери өз адистиктерин жана окутуу программаларын сунушташты. Окуу жайлардын бири Бишкектеги 91-чи кесиптик лицеи ашпозчулар жана кондитер адистиктери боюнча окутат. Ошондой эле студенттер үчүн заманга шайкеш ыңгайлуу шарттар каралган. Актуальность профессии в том, что мен мындай жарманкелерде буга чейин болгон эмесмин. Биринчи жолу келип жатам. Өзүм Кыргыз улуттук университетин окуп бүтүргөм. Бул жактан өзүмө жаккан жумуш табууга мүмкүнчүлүк болуп атат. Анан дагы мага жакканы кесиптик лицейлер болду. Кыска мөөнөттө учурдагы суроо талаптуу кесиптерди окуп алса болот экендиги тууралуу кеңири маалымат алдым. Мектеп окуучулары берилген мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланып, айрымдары жактырган окуу жайларын тандоого жетишти. Я сегодня пришел на эту ярмарку, чтобы поискать и получить контакты с теми людьми, вот, которые, возможно, помогут мне в будущем. Я вот хочу поступить лично за границу, на сферу экономики и бизнеса. И было бы классно, если бы я здесь взял контакты и начал уже стажировку сейчас. Я пришел сюда поискать себе подходящий себе университет. Может быть, даже университет за границей. Но на данном этапе я подобрал несколько вариантов и думаю, что мне с одним из них повезет. Здесь я пришла посмотреть на университеты, познакомиться с зарубежными, также с нашими университетами. И думаю, что для себя я нашла несколько вариантов и надеюсь, все у нас получится. Билим берүү жана илим министринин орун басары Расул Абазбек уулу мындай жолугушуулардын жаштар үчүн маанисин баса белгиледи. Бул жаштарга келечектеги кесибин алдын ала аныктоого жана келечекте туура тандоо жасоосуна мүмкүнчүлүк берет. Эмне үчүн? Анткени жумушчу кесип бул биздин ар бир адамга керектүү кесип деп эсептелет. Жана мен өз сөзүмдө дагы айттым, эгерде биз ошол жок эле дегенде бир жумушчу кесип ээси болсок, кандай жагдай болбосун турмушта, ал биз өзүбүздүн нанымызды таап кетти дегенге өөл көрсөт да. Анан кийин экинчиси ушул жумушчу кесиптин, айрыкча кесиптик лицейлердин бүтүрүүчүлөрүнүн 85%га жакыны жумуш орунду менен камсыз болот. Аны өзүңөр дагы көрүп багып бирип жүрөсүңөр. Анткени кимдер алар? Курулушчулар, алар сантехника багытындагы адистер, алар ширетүүчүлөр. Мына бүгүн биз сапаттуу ширетүүчү, сантехник табышыбыз абдан эле оор. Ошондуктан алар толук менен жумуш менен камсыз болот дегенге мүмкүнчүлүк бар. Жарманкени эмгек социалдык камсыздоо жана миграция министрлиги, иш менен камсыз кылууга көмөктөшүү боюнча Бишкек шаардык башкармалыгы, билим берүү жана илим министрлиги мэрия тарабынан уюштурулган. Белгилей кетсек, бош орундар жана кесиптер жарманкеси жыл сайын үзгүлтүксүз өткөрүлүп келет. Белгилүү журналист Турганбек Шайыков быйыл өмүрүнүн 70-чи күзүн тосуп жатат. 45 жылы журналистиканын арабасында өтүп, ысыгына күйүп, суугуна тоңду. Айрыкча Нарын телесинен калыптанып, бөнүгүшүндө орду өзгөчө. Учурда ардактуу эс алуудагы ардагерибизден ал жайын Жыпара Садыкказиева сурап келди. Бул жума Кемжан дүйнөсүндө Гүлкүш деген китепти мен 2009 жылы чыгарганмын. Жумакемдин жан дүйнөсү жана гүлкүсү бул китеп кайталангыс талант 700-дөн ашык ковондун автору Жумабдин Шералиевдин өмүр жолу, кайгысы менен кубанычы, жараткан эмгектери тууралуу Турганбек Шайыковдун жарыкка чыгарган сыймыктуу эмгеги. Ошол кишинин көзү тирүү көзүндө мен 4 сааттык үнүн жазып калган баягы кызыктуу башын өткөргөн залкарлар менен эмгектенген өзүмө өзүмгө да ыраазы болом да. Анткени бул журналист деген бул көп адамдар менен
көп залкарлар менен чогуу жүргөн учурларым болот экен. Ошол жашооңдогу кызыктуу нерселер көп болот экен. Мен эми ушул колумдан келсе аракет кылып атам. Мен бир баардык тармак багы өмүр жолумдагы бир басып өткөн кызыктуу нерселерин бир китеп кылып чыгарайын деген ушул аракет менен эмгектенип атам да. Турганбек Шайыков журналистика тармагында 45 жыл үзүрлүү эмгектенген болсо, мунун ичинен 24 жылы Нарын облустук телерадио компаниясында өткөн. Алгачкылардан болуп теленин кышын кынап казанда кайнаган каарманга теле турмушу жүрөгүнө өзгөчө жакын. Баардык массалык маалымат каражаттарына караганда Нарын телевидениясын бул көрүүчүлөр көп болот да. Анткени бул газета баягы окумду окула турган болсо, Нарын радиосу уга турган болсо, Нарын телевидение болсо окуйсуң, угасың, көрөсүң. Бул анан бул ошол коомдун өзүнүн жүзү болуп калат Нарын телевидениеси. Бул мында деген баардык жагын камтыганга аракет кылат Нарын телевидениеси. Негизи массалык маалымат каражаттарында телевидение баш көтөрөт турган жүгү оор, баягы салмактуу дагы, көрүмдүү дагы болот да. Кесиптешибиз компанияда алгач кабарчы, андан соң ага редактор жана директордун орун басары кызматтарын аркалап берилген тапшырманы жоопкерчилик менен аткарып, иши менен үлгү болгон. Саламатсыздарбы урматтуу эле көрүүчүлөр. Биз мына ушундай аталыштагы жаңы теледолбоордун жаңы саны менен эфирге чыгып отурабыз. Ошондой эле эскеребиз, эстейбиз, кандайсыз, кайдасыз аттуу автордук көрсөтүүлөрдө мекен үчүн кызмат кылган улуу инсандар тууралуу тарбиялык мааниси зор материалдарды даярдап келген учурда ардактуу эс алууда. Биз мурдагы иштеп аткан кесип менен азыркы кесип асман менен жерде илим техника өстү. Анан алар жалаң жаштар келип атат азыр. Жакшы чыгармачылык коллектив топтолуп атат. Ушул 30 жылдык чыгармачылык ийгиликтерине ийгилик каалайм. Нарын телевидениеси дагы алдыга жыла берсин, өркүндөп өсө берсин. Ардагер журналист Турганбек Шайыков азыр дагы чыгармачылыктын чыйыр жолунда эмгектенип, өзүнүн өмүр жолун камтыган китеп чыгаруунун үстүндө иштөөдө. Чыпара Садык Казиева, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын облусунун аймагында мал ылаңына каршы алдын алуу иштери жүргүзүлүүдө. Ири мүйүздүүлөрдө бруцеллез илдети бар же жок экени текшерилип, шарп ылаңына карата эмдөө жасалууда. Нарын районунун Учкун айылындагы ветеринарлардын ишин кабарчыбыз көрүп келди. Малы сонун денеси Сыймык Капаров бодо малын ветеринардык комплекске алып келип шарпка каршы вакцина бруцеллезге кан алдырып жаткан учуру айтымында малга убагында эмдөө алуу менен көп ооруларды алдын алууга болорун айтат. Уйларыбызга азыр эмдөө жүргүздүк, дары сайылды. Жана ошондой эле өзүбүзгө тиешелүү малыбыздын музолорубузга өздүк номери 1К басылды. Мынакей бет бурачубуз азыр мынакей бет комплекске алып келип буюрса. Өздүк номерлерин. Учкун айылында 3000ден ашык бодо мал, 25000ден ашык кой бар болсо, анын жарымы күзгү эмдөөдөн өтүп калды. Аны менен катар 2500ден ашык жылкы идентификациядан өткөрүлүп чип басылды. Базага катталат. Мал ылаңы адам ден соолугу үчүн кооптуу. Илдет малды тейлөө, союу, төлдөтүү учурунда малдын арасында болгондон кийин колду жубай тамак ичкенде, ооруга малдан сүтүн ичип, этин жегенде жугат. Шарпка каршы вакцинаны мал ээси милдеттүү түрдө сайдырышы кажет. Вакцина 6 айга кепилдик бергендиктен күздө жана жазда сайдырылат. Бруцеллезге кан алынат. Бруцеллезге кан алынат. Шарп деген ылаң бар, орусчасы яшур. Ушул ылаңга каршы вакцина сайылып атат азыркы учурда. Кан алынат бруцеллезге текшерүү максатында саануулардан. Биркасы жок торпокторго бирка басылат. Бирка басылып идентификация болот. Значит, базага кирет деген сөз да бул. А жанакы сатылгандардын баарын чыгыштайбыз. Справка жазганда эле чыгышталып кетет негизи ал. Анан ар бирин статус коюп чыгыш керек. Ага убакыт керек. Ветеринар клиника салынган атайын 2018 жылы ушу арыз долбоору менен салынып, биз жерди муниципалдык менчиктен бөлүп бергенбиз атайын ушул комплексти курууга. Андан кийин ушул муниципалдык менчикке алып, азыр муниципалдык менчикте башкарууда турат бул имарат.
Бул айылда 2016 жылы Арыс тарабынан ветеринардык комплекске долбоор жазылып, 2018 жылы толук бүткөрүлүп ишке кирген. Тармакта керектүү шарттардын түзүлүүсү, эпизоотиялык абалдын жакшыруусуна өбөлгө болууда. Мындан сырткары вакциналар мамлекет тарабынан акысыз берилип жатат. Мал доктур болсо кызмат акысын гана ала алат. Наргиза Жумайдыр кызы, Шамен Болотбеков, Нарын жаңылыктары. Нарын жаңылыктарынын кезектеги чыгарылышы мына ушундай материалдардан турду. Алдыда эртеңки күнгө күтүргөн аба ырайынын божомолу. Кечиңиздер көңүлдүү улансын. Амандыкта көрүшөлү.